Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум! Бүгүнкү видеороликте биз Telegram бот менен торговля кылабыз и балансыбызды хотя бы бир 200 миңге чейин көтөрөбүз. Достор, бүгүн бизде 3-сентябрь. 3-сентябрь кечээ күнкү торговлядан бизде минус 200 000 просадка болгон болчу да, но бүгүн биз сиздер менен жаңы среда күнү, получается, күндүзкү торговляда биз балансыбызды кайра возврат кылганы аракеттенебиз да. Итак, ботко киребиз. Если ботту кааласаңыздар алганы да, анда ссылка комментариянын башында болот, ошол жактан катталып алсаңыздар болот, достор. Итак, давайте платформага киребиз и валютная параны тандайбыз. Биринчи валютная пара бул жакта канадец японская иена экен да. Бул жактан канадец японская иенаны тандайбыз. Так, канадец японская иена, мынакей, канадец японская иена, 1 мүнөттү тандайбыз и далее обработканы күтөбүз. Достор, бул жакта бизде азыр данный момент сделкабызды анализ кылып берип атат и сделкабызды, скорее всего, биз бул жакта продажага ачабыз да. Давайте байкайлы. Вверх болуп чыкты, достор. 1 мүнөткө мен бул жерде 20 000ден эки сделка ачамын да, точнее, үч сделка ачамын 60 000 сомго. Достор, биздин азыркы задачабыз балансты плюс минус 200 миңге көтөрүшүбүз керек болот, достор. Анткени кечээ күнкү прямой эфирде балансыбызды почти миллионго чейин жеткизгенбиз да, но лимитибизге жетип калдык, достор. Лимитибизге кичине просадка болуп и торговлябыз токтоп калды да. Вот, и каждый торговляда өзү негизи ушундай лимит болуш керек да, чтобы мындан дагы чоң минуска кирип кетпеш үчүн да. Вот так, сделкабызга дагы 22 секунд. Так, байкашыбыз боюнча, бизде бул жерде тренд восходящий болуп атат, но также биздин RSI индикаторубуз дагы көрүп тургандай деле биздин үстүңкү линия сопротивления же уровень перекупленностька чейин көтөрүлүп атат да. Так, байкашыбыз боюнча 5 секунд. Данный момент биздин сделкабыз ачкан опционубуздун ордунда турат. И үч, эки, блин, акыркы секундта дагы акыркы сделкабыз минуска жабылып калды. Ладно, давайте дагы бир жолу, достор, получить новый сигнал кылабыз. Так, канадец японская иенаны тандайбыз, эң акырында экен, 1 мүнөттү тандайбыз и бул жерде обработка кетти. Сигнал чыгат азыр либо покупка, либо продажага. Скорее всего, бул жакта дагы бир жолу бизде покупка болуп чыгат да, вверх болуп чыкты. И бул жерде мен 50 000ден үч опцион ачамын, достор, үч жолу 150 000 сомго да. Вот, все, бул менин бүгүнкү акыркы торговлям, личный өзүмдүн торговлямды да. И дальше уже мен сумма инвестициямды азайтамын, достор, анткени лимит уже, получается, минус азыр 200 000 болуп атат. Но мындай минустар болот, достор. Айтып аткандай деле, башында өзү биз негизи всегда 1% от депозита ачышыбыз керекпиз да. Анткени бизге в данный момент азыр кандай торговля болуп атат? Азыр данный момент бизде торговля разгон болуп атат, достор, разгон депозита да же болбосо кайра восстановление счета болуп атат да. Ошондуктан мен бул жакта чоң суммага ачып атам. Если силер новичок болсоңор, буну вообще кайталабагыла, достор, лучше 1%тен торговля кылгыла, достор. Так, 10 секунд сделкабыздын жабылышына и бул сделкабызды биз успешно плюска жаптык окшойт да, плюска жаптык. И плюс балансыбызга кайра 78 000 сом түштү да. Кайрадан 20 000ге түшүрөбүз и давайте кийинки валютная парага өтөбүз. Так, үчүнчү сделкабызды GBP CHFти ачабыз, достор. Бул жактан биз котировканы тандайбыз да. Так, кийинки бетке өтөбүз. Так, GBP CHF, мынакей, GBP CHF, 1 мүнөткө ачабыз, 1 мүнөттүк анализди тандайбыз да. Итак, обработка, и бул жакта дагы 20 000ден ачабыз, достор. Так, күтөбүз обработка сигнала. Вверх болуп чыкты, достор. 1 мүнөткө үч опцион ачамын, үч сделка 1 мүнөттөн, достор. И биздин байкашыбыз боюнча, бизде бул жерде тренд восходящий болуп атат да, то есть бир эле направленияда биздин графигибиз үстүгө өсүп баратат. Ошондуктан биз бул жерде по тренду эле ачабыз, достор, үстүгө. Акыркы секундтар и төртүнчү сделкабыз успешно плюска жабылды, достор. Отлично, давайте кийинки котировкага өтөлү. Кийинки котировкада бизде австралиец, давайте евро японская иенаны тандайбыз. И платформадан, точнее, Телеграм боттон ушул валютный параны тандайсыз. Мынакей, евро японская иена, евро японская иена, 1 мүнөттө. И обработка кетти. В данный момент TradingView дан азыр анализ кылып берет, үстүгө же продажага деп да. Так, вверх болуп чыкты. 1 мүнөткө бул жакта дагы үч сделка ачамын, үч сделка 20 000 сомдон. И байкашыбыз боюнча, бизде азыр данный момент бул жакта RSI индикаторубуз зона перепроданность ка келип калыптыр да. И, скорее всего, бул жакта бизде график кайтат, достор. Мынакей, астыңкы уровень поддержкадан азыр график көтөрүлүп атат. Ошондуктан бул жакта биздин ботубуз покупкага көрсөтүп атат да. Вот, давайте байкайбыз, кандай болуп жабылат экендигин. Акыркы секундтар, и төртүнчү сделкабыз дагы успешно плюска жабылды, достор. По итогу бизде бир минус и получается бир, эки, үч плюс болду, үч плюс, бир минус. Отлично, балансыбызды уже 881 000ге чейин көтөрүп койдук. Давайте дагы бир жолу сигнал алабыз. Ушул эле валютная пара, евро японская иенадан, 1 мүнөткө. Все, обработка кетти. Азыр анализ кылып, скорее всего, бул жакта дагы сделкабызды покупкага ачабыз, достор. Давайте байкайлы. А, жок, 1 мүнөткө уже продажага көрсөтүп атат. Все, бул жакта мен үч сделка 20 000 сомдон продажага ачамын. Отлично, төртүнчү плюсубуз дагы плюска жабылды да. Бир, эки, үч, төрт. Төрт сделка плюс и бир минус болду, достор. Беш сделкадан төрт сделка плюс и бир минус болду, достор. Балансыбыз 931 000 сомго чейин кайра көтөрүп койдук, достор. Кечээ күнкү просадканы кайра кайтардым да, достор. Вот, и ушун менен, достор, биз видеороликти аягына чыгарабыз. И дагы бир жолу айтып кетейин, биздин ачык Телеграм каналыбызга каттала кетиңиздер, достор. Баардык торговля, отзывдарыбызды жана статистикаларды ушул жактан көрсөңүздөр болот, достор. Жана биздин прямой эфирлерибиздин ссылкасын ушул жака жөнөтүп турамын. Бул Телеграм ссылкасы комментариянын башында болот же болбосо видеонун описаниясында болот, достор. Бүгүнкү видеороликте, бүгүнкү среда торговлябыз ушундай жыйынтыктанды, достор. И бүгүн бизде эки торговый сессия дагы болот: күндүзгү саат 3тө биринчи сессия жана экинчи сессия кечки саат 9да болот, достор. Кошулуп алыш үчүн мага Телеграмга жазасыздар. Телеграмда «Хочу вип» же болбосо «Вип группага кошулам» деп жазсаңыздар эле, бекер кошулуп алсаңыздар болот, достор. Сиздер менен мен, Нурсултан. Кийинки видеодо көрүшөбүз. Баарыңыздарга ассалам алейкум.